Ананева жалпы дәрігерлік практика борбору эми Ысык-Көл райондық жалпы дәрігерлік практика борборунун башкаруусуна өтөт. Бул боюнча министрликтен буйругу чыккан. Муну менен эми Ананевадагы оорукана филиал катары иш алып барат. Ал арада Метжамат бул жагдайдан улам штаттык кыскартуу башталат деп кабатырланса, жергиликтүү эл оору сыркоо учурунда райондун борборуна каттап уара тартып калуудан кооптонот. Өрүктөдөн бери бияка келишет, Григорьевкадан бияка келишет. Кээ бирөө колунда жок, машинелер жок, кантип Чолпонтага жетебиз? Момунда экстренный оорулор келип калса. Чолпонто чынында биз үчүн, мен өзүм жеке оюм айтканда, алысыракта барыш, мен да үйүмдө 90'лук чыгып калган ата-энебиз бар. Аякта ушул жака келгенде кээ бирөө очерет болуп калып атат. Анан Чолпонтого барсак эми ушунча айылым бар, барса кандай болуп калат эми? Республика боюнча ар бир ооруканада момча сотрудник жетпейт десе, ушу жалгыз ЦОВП-да 100% кадрлар. Азыркы күндө Ананевага келип мен ушул региондо ушунча проблема болорун, тоодон алыс жайгашкан эки село бар экен, ошол жактан күнү-түнү келерин, авариянын ушул жакта көп болорун мен ушул жактан билдим. Ананева жалпы дарыгерлик практика борбору Мурункале калыбында калса ыңгайлуу болмок дешет мындагы саламаттык сакчылары. Тоон түндө жайгашкан ар бирөөнүн расстояниясы 15-20 километр. Андан бул жерге Ананевага жетип, анан Чолпонтого жеткенче 1 саат, 1.5 саат убакыт өтөт. А оорулуу үчүн 1.5-1 саат убакыт эмес, 1-2 мүнөт да керек болсо өтө чоң ролду ойнойт. Ошон үчүн ушул үнүбүз жетип биз Биз ошо ордубузда эле иштеп калсак, мына азыр 23 койка деп атат, бирок деген планды ашыгы менен биякта толтура азыр, бүт отделенияларыбыз толтурай. Ушундай нагрузка менен иштеп атышат. Аларда ирилештирүүнүн негизги максаты элеттеги медициналык тейлөөнү күчтөндүрүү дейт министрдин орун басары. Ысык-Көл ЦОВП-ндагы Ананевада бир филиалы бар. Кайра ошол эки филиал биригип туруп бир чоң усиленный филиал болот. Жаңы мындай да жаңы эмес, Ысык-Көл ЦОВП наоборот ал жерге дагы кошумча бир тез жардам автомашинасын дагы берет. Ошондо эгерде мурун ЦОВП Ананева бир гана Ананеваны тейлесе, бул жерде мынакей Григорьевка, Семеновка, Жаркынбаева чоң өрүктүгө чейин радиус обслуживания повысится. Анан бул жерде мындай да Аналистерге Чолпон атага барабыз деп атат. Жок, андай эмес. Ал жерде өздөрүнүн лабораториясы бар. Ал лаборатория штаттык эле режиминде иштейт. Жарандарын деле беспокоиться эткенде негиз жок. Ошол эле штаттык режимде иштей берет. Болгону директор ЦОВП Ананева азыр заведующий филиалом Ананева болуп аталат. Болду. Калган бир да киши бул жерде сокращенияга да кетпейт. Ал эми Ысык-Көл райондук жалпы дарыгерлик практика борборунун директору борборлоштурууда кадрдык кыскартуу болборун Ананевада иштеген ак халатчандардын баары өз ордунда калаарын билдирди. Негизги максаты ал там акча каражатын үнөмдөп калуу экономия эмес, а именно кадр маселесин чечкенге болчу. Себеби деген кадрлар жетпейт деп атабыз. Экинчиден ошол саламаттык сактоо тармагындагы мекемелер абдан мындай бир кедейленип кеткенбиз да, жабдуулар жетпейт, керек болсо жада калса жана стулдарыбыз жетпейт деп мына ошол топтошулган бюджеттин негизинде чечсе болот. Бир дагы кызматкер жумуштан кетпейт. Себеби деген ушул кадрлар жетпей аткан убакта анан момундай бир жумуш таппай көйгөйлөр болот сөзсүз. Себеби деген ушул иштеп аткан адамдардын баарынын үй бүлөсү бар, бала чакасы бар, эч ким бошобойт. Белгилей кетсек, Кыргыз Республикасынын саламаттыкты сактоо министрлигинин 5 декабрда аймактардагы оорукананы борборлоштуруу боюнча атайын буйругу чыккан. Буга чейин Ананевадагы оорукана 10 000 жакын калкты тейлеп келсе, ал эми Ысык-Көл райондук жалпы дарыгерлик практика борбору 90 000 чукул бейтапка кызмат көрсөтөт. Айнура Достукбекова, Нурдин Урманбетов, Нурлан Чойбеков, Алатоо 24, Ысык-Көл облусу.